Рахмат. Нурланбек Тургунбекович, бүгүн 5 октябрь 2020 жылы болгон окуяларына толук 2 жыл болду да. Азыр чыгыш жактан 5 октябрда жабыркагандар, революционерлер митингге чыгышып, 2 жылдан бери мына биздин аркабыз менен бийликте келди, парламентте келдиңер, бизди унутуп калдыңар деп абдан ачуу мындай нааразычылыктарын айтышып кайрылып атышат да. Мен сизден суранат элем. Кечээ биздин бюджет комитетинде биз төраганын фондуна 30 миллион бар болчу, буюрса 20 миллион кошулат, кошуп бердик. Ошол каражаттан сиз эми буюрса өтөсүз, көпчүлүк колдоп атат. Ошол каражаттан жабыркагандарга материалдык жардам бериңиздер деп мен суранат элем. Анткени туура түшүнүш керек. Бийликке чейин революционерлер керек, бийликтен өткөндөн кийин алар унутулуп калат экен да. Ошондуктан элдин ачуусу келип атат аяктан. 1 май райондук соттон да утуп алыштыр. Их признали потерпевшими. Же статус бербейсиңер, же жардам бербейсиңер. Кээ бирөөлөр жардам алышып, кээ бирөөлөр алган жокпуз деп атышат да. Ошонун баарына тең мамиле кылып туруп, фонддон бир чакыртып, элдин көңүлүн алып, алардын арыз мундарын угуп, анан кандай жардам керек деп биз жогорку кеңештин атынан, ошо парламенттин атынан төрага катары буйрса болосуз. Жардам бериңиздер деп мен суранат элем да. Ошого көз карашыңыз мындай кандай түзөлө деп ойлойм да. Рахмат, Элвира Жыргалбековна, бул боюнча менин оюм сөзсүз ошо 5 октябрь окуясындагы каармандар, негизги каармандар татыктуу баасын алыш керек. Ошол керектүү жардамдарды бардык тиешелүү өлчөмдө берилиш керек, жана биздин парламенттен дагы сөзсүз түрдө көңүл буруу болуш керек. Бул маселени сиз менен бирдикте сөз биргелешип ишке ашырабыз. Чоң рахмат. Анан экинчи бул калоо тилек, гендер маселесине жеткенде бизде кээ бир коллегаларыбыздын көз карашы мындай 18-кылымдагы көз караш болот экен. Сиз прогрессивдүү, аялдарга тең мамиле кыла турган парламенттин жетекчиси болуп бересиз деп мен ишенгим келет. Рахмат. Рахмат. Бул жерде биздин айым депутаттарыбыз, бул жердеги башка мырза депутаттардан эч айырмасы жок. Бардык маселеде активдүү, жигердүү иш алып баратат. Ошон үчүн мен бул маселеде эч кандай жынысына карата гендер боюнча мен бөлбөйм. Баарына бирдей мамиле кылам.